Азыр кезектеги атаандаштар: Каныбек Жаныбек уулу кызыл бурчтан, мына ак кийимчен, ал эми көк бурчтан чыккан кызыл чолок шым менен ал Бекзоджон Камилжонов. Каныбек Жаныбек уулу 1995-жылы 22-августта төрөлгөн, Бишкек шаарынан, болгондо дагы Бишкектин Калыс Ордо жаңы конушунан. 1 метр 75 сантиметр боюнун узундугу, эки мушкердин тең салмагы 66 килограмм. Дал ушул чен бирдикте беттешүү өткөрүп атышат. Алгыр деген каймана атка ээ Каныбек Актилек Жумабек уулунун шакирти, кулатуу боюнча спорттун чебери. Жана бири бирин азырынча мына изилдеп, чалгындоо иштерин жүргүзүп атышат, бирок керек учурда экөө тең, албетте, сокку узатканга дайыма даяр. Лоу кик өзбекстандык тараптан, ой, Бекзоджон Камилжонов тараптан, бирок ошол замат Каныбек Жаныбек уулу аралыкты кыскартып келди. Туруп, мына ушундай сейрек кездешкен соккулардын бири, туруп буту менен секирип сокку узатам деп бараткансып, бирок колу менен чабуулга чыкты. Толугу менен ал биринчи номерде иштеп атат жана аралыкты уламдан улам кыскартып барып, мына ушундай сокку узатканда дагы нокаутка жиберчүдөй болуп, ушундай өзгөчө сүр менен мекендешибиз Каныбек Жаныбек уулу келе жатат. Мына Мундуз деген каймана аттын ээси Каныбек буга чейин төрт ирет жеңүүчү аталган. О, мына азыр каршы эпкинден эки сокку өз максатына таанай жетти жана охо, хайкик, идеалдуу хайкик, мына ылдыйкы жаакка так аткарылды дагы, Каныбек Жаныбек уулу ошентип мына бутунун соккусу менен жеңишке ээ болду. Терең нокаутка кетти окшойт Бекзоджон Камилжонов. Бекзоджон Камилжоновго ийгилик, ден соолук каалайбыз. Ал эми Каныбек Жаныбек уулун мына жеңиши менен куттуктайбыз. Ордунан тура албай жатат, ушунчалык кубаттуу сокку ишке ашты. Тилекке каршы, кайталоо жок бизде. Эгерде кайталоодон көрсөңүздөр, ушунчалык мына кооз соккуга сиздер күбө болмоксуздар. Албетте, Ютубка буюрса жүктөйбүз мына ушул беттештерди, андыктан ошол тараптан кайра кайра көрүп алсаңыздар болот. Каныбек Жаныбек уулу өтө оор соккуну узатып, мына татыктуу жеңишке ээ болду. 2 мүнөткө да беттеш созулган жок менин оюмча. Азырынча, албетте, жеңишти чогуу майрамдагысы келет, бирок азырынча калыстын жанына эч ким келбей турушу керек. Победу одержал Жаныбек Каныбек! Каныбек Жаныбек уулу 1 минута 45 секундада ошентип нокаут менен жеңишке ээ болду. Куттуктайбыз.